Өлкө саясаттануу илимин бекемдеши керек. Аталган илимдин зарылдыгы, коомго тийгизген таасири Улуттук илимдер академиясында өткөн «Кыргызстандагы саясаттануу илими: кечээ, бүгүн жана эртең» аталышындагы кереге кеңеште талкууланды. Жыйынга катышкан саясий илимдердин доктор, профессорлору буга чейин саясаттануу илими жогорку окуу жайлардан алынып калгандыктан, алардын билим деңгээли, укуктук маданияты учурдун талабына жооп бербей жатканын белгилешти. Натыйжада коомчулуктун саясатчыларга болгон ишеними абдан төмөндөп кетти. Ошондуктан кереге кеңештин катышуучулары Билим берүү жана илим министрлигине тийиштүү мамлекеттик билим берүү стандартын кайрадан карап чыгууну сунуштады. Биз бүгүн мамлекетибиз кандай өнүгүп жатат, эртең кандай болот, келечек кандай болот деген маселени политологдор караш керек. Бирок бизде, тилекке каршы, политологдордун чоң бир профессионал армиясы жок болуп атат. Ошон үчүн биз дайым мамлекеттик саясаттын артынан кууп жүрүп отурат азыр биздин политологдор. А биз керек болсо мамлекеттин саясатын аныктаган, мамлекетке бир кандайдыр программаларды айткан, стратегиясын көрсөткөн болуш керек эле.